Кудай бизге ар бир кечте кандай сулуулукту тартуулайт. Анын бизге болгон мээрими кандай чексиз. Мага, сага. Ушунун баарын жараткан Кудай мени ойломок беле. Мен ага ким элем? Кудайга күнөө кылбаган адамдар жакса керек. Бирок мендей адам эмес. Ривка, ал бизди үйрөтүп жатканда биз менен болсоң жакшы болмок. Устатыбыз Исабы? Сапфира. Ал жөнүндө айтып бериңизчи, Магдалина эже. Чын эле, ал жөнүндө айтып бериңизчи. Макул, айтайын. Үйгө кир. Анда биз эң башынан баштайлы. Исага жолуккан кезденби? Жок, биз Иса жөнүндө окуяны түшүнүшүбүз үчүн эң башынан башташыбыз керек. Ыйык жазуу бизге үйрөткөндөй. Башталышта Кудай асман менен жерди, өсүмдүктөрдү, жаныбарларды, канаттууларды жана балыктарды жараткан. Топурактан адамды жаратып, анан анын жүзүнө өмүр демин үйлөдү. Аны Адам деп атады. Кудай Адамга жалгыз болгон жакшы эмес, ага жардамчыны жараталы деди. Анан Кудай Адамдын бир кабыргасынан алып, аялды жаратты да Обо деп атады. Адам менен Обо Кудайдын алдында Кудай алар үчүн даярдап койгон Эден деп аталган бакчада жашашчу. Ошол бакчада Кудай алар менен сүйлөшүп, ал жерде оору да, азап да, кайгы да, өлүм да жок эле. Кудай Адамга бардык жемиштерден жесең болот, бирок жакшылык менен жамандыкты таанытып, билдире турган дарактын жемишинен жебе. Андан жеген күнү өлүп каласың деди. Бирок бир күнү шайтан Обону азгырды. Ал ошол жемиштен алып жеди. Анан анын жанында турган күйөөсүнө да берди. Ал да жеди. Адам менен Обонун тил албастыгы Эдемдеги тынчтыкты бузду. Алардын ортосундагы жана Кудай менен адамдардын ортосундагы тынчтык бузулду. Адам каргышка калып, маңдай тери менен эмгектенип, аялы болсо бала төрөгөндө азап чегип, күйөөсүнө баш ийиш керек болуп калды. Бирок Кудай аларга убакыт келгенде аялдын тукуму жылаандын башын жанчыйт деген убада берди. Ыйык китепте Кудай өзүнүн жараткандары менен элдешип, аларды кайрадан даңктай турганын айткан. Кудай өзүнүн оюн Ыбрайымга ачып берген. Ыбрайым бүт жүрөгү менен Кудайга ишенген. Кудай ага батасын берип, жер жүзүндөгү бүт элдер ал аркылуу бата алышаарын айткан. Бир күнү Кудай Ыбрайымды сынап көрдү. Ага жалгыз уулуңду курмандыкка чал деп айтты. Ыбрайым анын уулу аркылуу Кудайдын убадалары аткарылып, бүт элдерге ал аркылуу бата келерин билген. Ошентсе да ал Кудайга ишенип, ага баш ийди. Кудай аны Ыбрайым деп чакырды. Мен эми сенин тил алчаактыгыңды жана мен үчүн жалгыз уулуңду да аябаганыңды көрдүм. Ыбрайым бадалдын арасынан кочкорду көрдү. Ал аны уулунун ордуна курмандыкка чалды.
Мына ушул курмандык Кудайдын келечекте ишке ашыра турган оюн чагылдырып турган. Кудайдын ою болсо, адамдарды каргыштан арылтып, Кудай менен адамдардын ортосундагы мамилени калыбына келтирүү эле. Назирет деген шаарда бала кезинен эле Жусуп деген киши менен кудалап койгон бир кыз жашачу. Анын аты Мариям эле. Теңир сени менен. Ал сага батасын берсин. Коркпогун, Мариям. Кудай сага ырайым кылды. Сенин боюңа бүтүп, уул төрөйсүң. Анын ысымын Ыйса деп коесуң. Мен кызмын го. Бул кандайчы болот? Сенин үстүңө ыйык рух түшөт да, сага Кудай Тааланын кудуретинин көлөкөсү тиет. Сен төрөй турган ыйык бала Кудайдын уулу деп аталат. Эжең Элизабетта карыган кезинде кош бойлуу болуп, эркек бала төрөйт. Ага 6 ай болуп калды. Кудайдын колунан келбеген эч нерсе жок. Мен Теңирибиздин кулумун. Баары ал айткандай болсун. Мариям Элизабет жашаган шаарга жөнөдү. Элизабет! Мариям? Кызым Мариям? Бул чын турбайбы? Сен аялдардын ичинен баталуусуң. Ичиңдеги балаң да баталуу. Теңирибиздин энеси мага келгендей, эмне үчүн мага ушунча урмат көрсөтүлдү? Сенин үнүңдү угаарым менен ичимдеги балам сезип туйлап жиберди. Жаным Теңиримди урматтайт. Куткаруучум Кудайым мени абдан сүйүнттү. Назарына салып кулуна моюн сунганымды көрдү. Эми баардык урпактар мени баталуу деп аташат. Мариям менен Жусупка башка жерден орун табылбай койгондуктан Ыйса Бетлихемдеги мал сарайда төрөлдү. Периштелер анын төрөлүшүн даңктап ырдашты. Баланы сүннөткө отургуза турган убакыт келди. Ага Ыйса деген ысым беришти. Бул Кудай куткарат дегенди билдирет. Мариям менен Жусуп аны ибадатканага Кудайдын алдына алып келишти. Бул тууралуу укканымдан кийин Ыйса башка адамдардай эмес экендигин түшүндүм. Эмне үчүн периште Ыйсаны Кудайдын уулу деп айткан эле? Бул Кудайдын аял менен болгон байланышын билдирбейт да. Жок. Мариям кыз экенин айтпадым беле. Ыйса кереметтүү жол менен ыйык рухтан бойго бүткөн. Кудайга баары мүмкүн. Силер буга ишенбей жатасыңарбы? Ыйса биз сыяктуу эле төрөлгөн. Бирок анын бойго бүтүшү кереметтүү болгон. Анткени ал жөн эле адам эмес. Күнөөлөрүңөрдөн баш тартып, сууга чөмүлдүргүлө. Ошондо Кудай силердин күнөөңөрдү кечирет. Кудай Элизабеттин уулу Жакыя сууга чөмүлдүрүүчү аркылуу сүйлөгөн. Ал элди Иордан дарыясында сууга чөмүлдүргөн. Мен силерди сууга чөмүлдүрүп жатам. Бирок менден алдаганча кудуреттүү бирөө келет. Мен анын бут кийиминин боосун чечүүгө да татыбайм.
Ал силерди ыйык рухка жана отко чөмүлдүрөт. Ал өз кырманын тазалап, буудайын кампага жыйып, топонун от кыргызат. Ыйык рух көчкөн сыяктуу анын үстүнө түштү. Анан асмандан үн чыгып, мындай деди. Бул менин сүйүктүү уулум, мен ага ыраазымын. Сууга чөмүлдүрүлгөндөн кийин Ыйса ибадатканага келип, элди окутту. Ал бийлиги бар кишидей окутуп жатты. Бул Мариямдын уулу эмеспи? Ошол экен. Тынч отургулачы. Теңирдин руху менде. Ал мени жакырларга жакшы кабар таратууга дайындады. Туткундарга боштондук жарыялоого, сокурлардын көздөрүн ачууга, кыйналгандарды эркиндикке чыгарууга, Теңирдин райым кылуу жылын жарыя кылууга жиберди. Ал жакшы сүйлөйт экен. Силер уккан ыйык жазуудагы сөздөр бүгүн аткарылды. Жазуудагы сөздөр аткарылдыбы? Кулуадаларды машаяк аткаралат. Муну кантип билебиз? Дарыгер болсоң өзүңдү айыктыр деген макалды айтаарыңар бышык. Көпчүлүк адамдар анын сөздөрүнө таң калса да, жасаган кереметтерине ишенип жатышты. Баягы аял. Оорусу кайра башталган тура. Ким бул? Назареттен келген устат, аты Иса. Салам. Салам. Артыңа кайт. Ал сени кабыл албайт. Устат, ага көңүл бурбай эле кой. Муну карагандан да жийиркенесиң. Мариям. Назареттеги Иса, бизден каалаганың эмне? Биз сенин ким экениңди билебиз. Сен Кудайдын ыйыгысың. Тынч деп жатам. Жаман жиндер. Бул аялдан чыгып кеттиле. Ал өлүп калды. Ал аны өлтүрүп салды. Ага колун тийгизгени жатат. Жок, ыйык киши мындай кылбайт. Мариям, Ыбрайымдын кызы. Эч нерсе болбоптур. Тирүү экен. Бул керемет. Бул адам ким? Ага жиндер да баш ийип жатышат. Бул керемет. Бул укмуш. Кантип эле ушундай болсун? Рахмат. Рахмат. Рахмат сага. Разымын.
Ошол күндөн тартып мен аны ээрчип, анын осуяттары боюнча жашай баштадым. Мен көптөгөн жылдар бою кемсинип жашагам. Бирок Ыйса мени бошотту. Анын күчү жаман руктарды кууп чыгарды. Түшүндүңбү, кичинекейим? Сапфира. Дина, сен Ыйсанын үйрөткөндөрүн угуп, кереметтерин көрбөдүң беле? Ооба. Ошондуктан мен баарын таштап, анын артынан ээрчигем. Мен гана эмес. Биз денелик жактан да, рухий жактан да ачка болуп, ким Кудайга барчу жолду көрсөтүп берет деп күтүп жатканбыз. Көп жылдан берки күрөштөн көңүлүбүз калып, үмүтүбүз үзүлгөн эле. Бирок Ыйса кайда гана барбасын, баарына үмүт берип жатты. Ким? Бул ким? Жаш бала. Байкуш жесирдин жалгыз эле. Улан, ордуңдан тур. Биздин арабызда улуу пайгамбар турат. Кудай өзүнүн элин куткарууга келди. Өзүңөрдү сүйгөндү сүйгөнүңөр үчүн силерге кандай сыйлык берилмегиле? Өздөрүн сүйгөндөрдү күнөөкөрлөр деле сүйүшөт. Жакшылык кылгандарга гана жакшылык кылсаңар, силерге кандай сыйлык берилмегиле? Муну күнөөкөрлөр да кылышат. Алага кантип колун тийгизди? Аны менен кантип сүйлөштү? Жийиркеништүү. Силер болсо душманыңарды сүйгүлө. Аларга жакшылык кылгыла, эч нерсе күтпөстөн карызга бергиле. Ошондо чоң сыйлык аласыңар. Бардыгынан жогорку тургандын уулдар болосуңар. Ал жакшылык кылгандарга да, кара ниеттерге дагы ырайым кылат. Ыйса Кудай эң жаман күнөөкөрдү да сүйөрүн үйрөтчү. Аларды куткарып алып, үйүрүнө кошо турган койлорго салыштырган. Биз жүздөгөн жылдар бою каада салттарын жек көрүп келген чоочун адамдарды да баалап, аларды сүйүшүбүз керектигин билчү эмеспиз. Ыйса Самария аркылуу өткөнгө чейин ушундай эле. Бул элден четтеген кайсы аял? Самариялык аял экени көрүнүп турбайбы? Жүргүлө. Биз тамак аш сатып алышыбыз керек. Устатыбызды күттүрбөйлү. Мага ичкенге суу берчи. Сен жүйүтсүң да. Мен болсо самариялык аялмын. Сен менден кантип суу сурап жатасың? Эгер Кудайдын сага эмне бергиси келгенин, жана суу сураган адамдын ким экенин билсең, анда сен анын өзүнөн сураар элең. Ошондо ал сага өмүр суусун бермек. Мырза, суусуз ары дишиңиз жок экен. Кудук болсо терең. Анан ошол өмүр суусун кайдан аласыз? Кудукту бизге Жакып атабыз казып калтырган.
өзү, балдары, малдары да ушул кудуктан суу ичишкен. Же ушул кудукту казган Жакып атабыздан да чоңсузбу? Бул кудуктан суу ичкен адам кайрыле суусайт. Ал эми кимдегим мен берген суудан ичсе, ал түбөлүк суусабас болот. Мен берчү суунун ичинде түбөлүк өмүр берчү тирүү булак айланат. Мырза, мага ушул суудан бериңизчи. Мен да мындан ары чаңкабайынчы. Суу алам деп бул жерге келбейинчи. Барып күйөөңдү чакырып кайра кел. Менин күйөөм жок. Күйөөм жок деп айтканың туура. Сен 5 жолу күйөөгө чыккан элең. Бирок азыркын күйөөң эмес. Муну туура айттың. Мырза, пайгамбар экениңизге көзүм жетип турат. Ай биздин ата бабаларыбыз бул тоодо ибадат кылышчу. Жүйүттөр болсо, Кудайга табынуучу жай Иерусалимде болуш керек дешет. Айтканым ишен. Асмандагы табызга бул тоодо же Иерусалимде эмес, баардык жерде табына турган убакыт келет. Силер кимге табынып жүргөнүңөрдү билбейсиңер. Биз болсо билебиз. Шыныгы табынуучулар атабызга рухтун жетегинде акыйкатты таанып табына турган убакыт келет. Ал тургай келип да калды. Кудай өзү рух. Ага табынгандар рухтун жетегинде акыйкатты таанып табынуулары керек. Бул жанагы аял. Ал кантип аны менен сүйлөшүп жатат? Анын ким экенин билбейби? Мен Машаяк келерин билем. Ал келгенде бизге баардыгын айтып берет. Мен ошолмун. Жүргүлө. Менин кылган иштеримдин баардыгын айтып берген кишини көргүлө. Жүргүлө. Ал Машаяк болуп жүрбесин. Машаяк? Убадаланган бирөөбү? Мүмкүн эмес. Жүргүлө. Көрүп келгиле. Жүргүлө. Жүргүлө. Устат, тамактанып алыңыз. Менин жей турган башка тамагым бар. Ага бирөө тамак алып келип бердиби? Менин тамагым мени жибергендин каалоосун ишке ашырып, анын тапшырганын толук орундатуу. Эгин талаасын карагылачы. Ал тегиз бышып, орууга даяр турат. Карачы, канча көп адам келатат. Жакшы кабар самариялыктар үчүнбү? Адамдар Исага келишип, конуп кетишин жана аларды үйрөтүшүн суранышты. 2 күндүн ичинде көп адамдар анын айткандарына ишенип калышты. Кимдер түйшүктөнүп, өзүңөргө бир карыш бой кошо аласыңар. Эгерде арзыбаган нерсени жасай албасаңар, куру убаракерчиликтин кереги барбы? Кызгалдактардын өскөнүн карагылачы. Алар эмгектенишпейт. Сулайман патша атак даңкы чыгып турганда да алардай кийинген эмес. Эгерде Кудай бүгүн талаада өсүп, эртең мешке ыргытыла турган чөптү ушундай кийиндирсе, силерди андан артык кийиндирбейби? Ой ишенимаздар. Ишенимибизди арттырчы. Эгерде сарыгычындан да ишенимиңер бар болсо, бул тыттарагына тамырың менен жулундагы деңизге отургузул десеңер, тилиңерди алат эле. Күнөөгө батырган азгырыктар сөзсүз келет. Бирок ким аркылуу келсе, ошого кайгы.
Мына ул кичинекейлердин бирин азгырып, күнөөгө батыргандан көрө, моюна тегирмендин ташын байлап, деңизге ыргытылган оң. Кудайдын падышачылыгын эмнеге салыштырсам? Ал бир адам өз багына эккен кичинекей саргычын данына окшош. Урук өсүп, даракка айланат да, бутактарында канаттуулар уя салат. Эмне тууралуу айтканын түшүнгөн жокмун? Силер эмне үчүн салыкчылар жана күнөөкөрлөр менен бир дасторкондо отурасыңар? Күнөөкөрлөрбү? Дарыгер ден сактарга эмес, оорулууларга керек. Мен такваларды эмес, күнөөкөрлөрдүн ниеттерин өзгөртүүгө келдим. Мен ага колумду тийгизсем эле айыгып калам. Ким мага колун тийгизсе, бирөө мага колун тийгизсе, менден күч чыкканын сезсин. Сага колун тийгизген менмин. Мен 12 жылдан бери ичимден канага ооручумун. Колумдагынын баарын дарыгерлерге сарптап айыкпадым. Бирок сенин этегиңе колумду тийгизгенде айыгып калдым. Kızım, seni işenimine ayıktırdı. Tınçtık menen var. Razım. Аны кызым деп атадыбы? Ооба, мыйзам боюнча 12 жыл таза эмес деп эсептелсе дагы кызым деп айтты. Ыйса азап чеккенин көрүп уяттан бошотту. Айыктыруунун сыры эмнеде экенин билбейм. Анын кудуретиндеби, же боорукердигиндеби? Коркпо, кичинекей үйүр. Атаңар падышачылыгын силерге мурас кылууну ылайык көрдү. Колуңарда барды сатып, жардыларга таратып бергиле. Кемибес кенчти асманда жыйнагыла. Ал жака уур да кирбейт, күбө да жебейт. Байлыгыңар кайсы жерде болсо, жүрөгүңөр ошол жерде болот. Аял, дартыңдан айыктың. Карагылачы, бул керемет, ал сакайып кетти. Дагы бир керемет. Теңирге даңк, даңк. 18 жыл. Устат, Кудайым жалгасын. Иш кыла турган 6 күн бар. Ай угуга ишемби күнү келбестен, ошол күндөрү келгиле. Эки жүздүүлөр, өзүңөр ишемби күнү эшегиңерди акырдан чечип алып, сугарган жетелеп барбайсыңарбы? Шайтан 18 жылдан бери байлап жүргөн Ыбрайымдын ушул кызын ишемби күнү куткарса болбойт бекен.
Өлсін! Устат, бұл аял ойноштық болып жатқан жерінен қармалды. Тоғрат мыйзамында Мұса бізге мұндайларды таш баранғалы өлтіргіле деген. Оба! Таш баранғалыз керек! Таш баранғалыз керек! Өлсін! Таш баранғалыз! Сен бұғайым не дейсің? Устат, бізден ал тұрғай екі күбөбіз бар. Бұл аялды емне қылалы? Араңарда ким күнөөсүз болсо, бұл аялға биринчи болуп ташыргытсын. Аял, айыптоочуларың кайда кетти? Сага эч ким өкүм чыгарган жокпу? Эч ким, Теңир. Мен да сени айыптабайм. Бара бер, мындан ары күнөө кылба. Beni götürç. Yeğenim Altır. Emi gördün mü? İsa'nı gördüm. Мыйзамды четке қағып, Бирдыйкан эгин сепкен талага чыкты дейли. ишенбени бузат. Сепкен уруун кээ бирөөсү жол боюна чөт. Күнөөкөрлөр менен достошот. Мыйзам үйрөтүүсүнө тыюу салбасак, баардыгы ага ишенип калышат. Анан римдиктер келип, ибадатканабызды талкалап, элди кырат. Кээ бири жакшы кыртышка түшүп, өсүп чыгат дагы 100 эсе. Алар Исаны тузакка түшүрө албай коюшту. Бирок эмне кылсак да аны токтотушубуз керек деп чечим чыгарышты. Анан алар анын жолдоочуларынын ичинен чыккынчыны табышты. Иса жолдоочулары менен Зайтун тоосуна сыйынууга келди. Ошол түнү ал абдан тынсызданып жатты. Эмнеге уктап жатасыңар? Тургула. Шайтанга азгырылып кетпеш үчүн сыйынгыла. Жүйүт. Сен адам ұлыны өп тұрып салып бересің бе? Теңир, қанжармен жауышпайлы. Қамақ қалғыла. Тоқтатқыла. Қарақчыға қаршы аттанғансып, қылыш тоқмақ менен құралданып чыгыпсыңар. Күн сайын силер менен ибадатканага жүргөнүмдө мага кол көтөргөн жок элеңер. Бирок азыр силердин убагыңар. Караңгылыктын бийлиги.
Камалгыла. Анын досу ага чыккынчылык кылдыбы? Ал анын жолдоочусу беле. Биз аны жакшы билчүбүз, ага ишенчүбүз. Жакшылап кайтаргыла. Ошол түнү сакчылар аны мазактап жатышты. Айтчы, ким урду? Пайгамбарчылык кылчы. Азыр сени ким урат? Токтоткула. Токтоткула деп жатам. Аны кеңешке алып баргыла. Бас! Бизге айтчы, сен машаяқсыңбы? Силерге айтсам, ишенбейсиңер. Суроо берсем, жооп бербейсиңер. Бирок ушул кезден баштап адам уулу кудуреттүү Кудайдын оң жагында олтурат. Демек сен Кудайдын уулусуңбу? Өзүң айтып жатасың. Ал Кудайга акарат келтирип жатат. Ага мындай деп айтууга. Ал кантип Кудайга акарат кылууга батынды? Анын эмне дегенин өз кулагыбыз менен уктук. Ал күнөөкөр жана өлүмгө татыктуу. Аны Пилатка алып баралы. Туура, аны өлтүрүш керек. Анан аны Римдик башкаруучу Понтий Пилатка алып келишти. Ырайымсыз башкаруучу буга чейин миңдеген адамдарды айкаш жыгачка кадатып өлтүргөн. Таң атпай эле менден каалаганы бар эмне? Элибизди бузуп жүргөн кишини кармап келдик. Ал ибадатканадагы базарда чуу чыгарган. Биз аны айыптуу деп таптык. Ал падышага салык төлөөгө каршы чыгып, өзүн машаяк падышамын деп жүрөт. Падыша? Жүйүттөрдүн падышасы сенсиңби? Өзүң айтып жатасың. Рим падышасынан башка падышабыз Биздин жок. мыйзам боюнча ал өлүүгө тийиш. Себеби өзүн Кудайдын уулумун деп жүрөт. Бул киши өлүмгө татыктуу эч нерсе жасаган жок. Ошондуктан аны жазалап туруп, бошотуп жиберем. Бошотуп жиберсең, Рим падышасына дос эмессиң. Аны айкашкан жыгачка када! Аны айкашкан жыгачка када! Сен, сабагыла. Өзүн-өзү падышамын деген ар ким? Падышага каршы. Сен эмнени күтүп жатасың, Пилат? Алып кет аны! Өлтүр! Айкаш жыгачка кадап сал! Ал күнөөлүү эмес! Артқа деп атам, мындай тұрғыла. Жолды босатқыла. Артқа, kaç! Артқа, kaç жолдан. Жолды босат. Kaç! Sen nары тұр. Жолдан kaç деп атам. Dur! Sen götür. Bol tezirek.
Таш чыгашты көтөргүлө. О, ата буларды кечире көр. Алар эмне кылып жатышканын билишпейт. Sen maşayak emezsin be. Anda özüngdü de bizdi de kutkar. Kudaydan korkpoysun bu. Özüң da bul жазага тартылдың го. Бул болсо эч жамандык кылган жок. Өз патшачылыгыңа келгенде мени эстей көр Ыйса. Бүгүн сен мени менен бейиште болосуң. Чак түштү, жер бетин 3 саатка караңгылык каптады. Ата, жанымды сенин колуңа тапшырып жатам. Кудайга даңк. Бул чын эле адил адам болчу. Диний кеңештин Жусуп аттуу мүчөсү бар эле. Ал адам адил адам болчу. Жүйүт жетекчилеринин чечимине да, иштерине да катышкан эмес. Ал Пилатка барып, Ыйсанын сөөгүн сурап алды да, дем алыш күнү башталганга чейин Ыйсаны көргө койду. Бизди кечир. Теңирдин кайда коюлганын көрөлү дедик. Макул анда. Бирок шашылгыла. Ишемби күнү башталып калды. Аны эмнеге өлтүрүштү? Ал Кудайдан болсо, эмне үчүн өзүн өлтүрүүгө жол берди? Мен да ушундай суроо бергем. Ыйсанын жиндердин үстүнөн бийлиги бар болчу. Өлгөндөр дагы баш ийишчү. Ал эмне үчүн эч нерсе кылган жок? Мен 3 жыл анын артынан ээрчегем. Анын машаяк экенине ишенгем. Бирок ал өлүп калды. Мен эми эмне кылам? Аябай кайгылуу окуя экен. Бирок ал абдан жакшы аяктайт. Жуманын 1-чи күнү таң азандан биз даярдап койгон атыр менен жыттуу майларыбызды алып көргө келдик. Ташты жылдырып коюшуптур.
Бетир, Жакып, жакан уксаңар. Ташты жылдырып коюшуп тур. İçine girsek Tengrimizдің денеси жок экен. Теңирибизди көрдөн алып кетишиптир. Кай жерге коюшканын билбейбиз. Эмне? Теңирдин денеси жок бекен? Өзүңөр барып карап көргүлө. Көрдүн ичин карап чыккандан кийин Петр кайра кайтып келди. Мен болсо сыртта эч нерсени түшүнө албай ыйлап жаткам. Аскерлер алып кетишкен окшойт. Жен дин башчыларыбы? Теңирибиздин денесин алып кетип, bizdi akırkı ümitibizden ajratıştı. Аял заты, эмнеге ыйлап жатасың? Теңиримди алып кетишиптир. Эми кай жерге коюшканын билбейм. Аял заты, эмнеге ыйлап жатасың? Кимди издеп жүрөсүң? Мырза, сен аны алып кетсең, кай жерге койгонуңду айтчы. Мен алып келейин. Мариям. Устат. Мени кармаба. Себеби мен атабызга көтөрүлө элекмин. Теңирим, сен тирүүсүңбү? Боордошторума барып, бул кабарды айт. Сен бизди унуткан жоксуң. Кудай бизди калтырган жок. Аларга айт. Мен Теңирди көрдүм. Мен Теңирди көрдүм. Ал кайра тирилиптирби? Ооба. Кантип? Өлүм аны кармай албады. Анда ал эмне үчүн өлдү? Өлүмдү жеңиш үчүн. Мен муну дароо эле түшүнгөн жокмун. Бирок Ыйса Теңир бизге бир нече жолу келип көп нерсени үйрөттү. Мындан жүздөгөн жылдар мурда пайгамбарлар ыйык жазууда Машаяктын азап чегерин алдын ала айтышкан. Ышая ал биздин күнөөлөрүбүз үчүн азап чегип, бизди Кудай менен элдештирип, тынчтык жана кубаныч бериш үчүн күнөөлөрүбүздү өзүнө алат. Биз анын жараттары менен айыкканбыз деп жазган. Муса пайгамбар жыгачка асылган ар ким каргышка калат деген. Ыйса айкашкан жыгачта биздин күнөөлөрүбүздү жана каргыштарыбызды өзүнө алды. Анын өлүп кайра тирилүүсү бизди күнөөнүн тузагынан, караңгылыктын бийлигинен, коркунучка жана уятка толгон жашоодон бошотту. Ошентип Кудайдын Ыбрайымга ал аркылуу дүйнө жүзүндөгү бардык адамдар бата алышат деген убадасы аткарылды. Бардык адамдарбы? Аялдар дагыбы? Ыйса мени Ыбрайымдын кызы деп атаган. Сен да ал үчүн кымбатсың. 12 жыл канага ооруган аял сыяктуу эле сен дагы батага татыктуусуң. Же мен сыяктуу. Эми уялып же коркуп жашаштын кереги жок.
Кудай бизди укпайт же көрбөйт деп камсанабашыбыз керек. Ыйса өзү жөнүндө мындай деген: Теңирдин руху менде. Ал мени жакырларга жакшы кабар таратууга дайындады. Туткундарга боштондук жарыялоого, сокурлардын көздөрүн ачууга, кыйналгандарды эркиндикке чыгарууга, Теңирдин райым кылуу жылын жарыя кылууга жиберди. Ыйса ооруп жаткан, таза эмес деп эсептелген аялдарга да колун коюп, аларды айыктырган. Ал балдарды, эркектерди, аялдарды, байларды жана кедейлерди, адил адамдарды жана күнөөкөрлөрдүн баарын үйрөтүп, ар бир адамга өзүнүн улуу ырайымын көрсөткөн. Адамдарды айыктырып, жиндерди кууп чыгарган, бардык адамдарды шайтандын тузагынан бошоткон. Ушул аркылуу жиндердин үстүнөн бийлиги бар экендигин далилдеген. Ыйса өлгөндөрдү кайра тирилтип, өлүмдүн үстүнөн да бийлиги бар экендигин көрсөткөн. Шайтан менен анын жиндери айкаш чыгашта Ыйсаны жеңдик деп ойлошкону менен, Ыйса Теңирим өлгөндөн кайра тирилип, ошону менен жамандыкты жана өлүмдү жеңип чыккан. Анда ал Машаяк экен да. Ыйса Теңир жасаган иштерди жасоо убада кылынган Машаяктын гана колунан келмек. Ошондуктан кайрымдуу, кечиримдүү жана кудуреттүү Машаяк гана биздин ишенимге жана табынуубузга татыктуу. Кудай бул дүйнөнү жана адамды жаратып, алар аны менен бирге кубанычка толгон жашоого ээ болушун каалаган. Бирок биз ага ишенбей, анын буйруктарын аткарбай, ошону менен өзүбүздү Кудайдан алыстаттык. Аял менен эркек дагы үй бүлөдөгү тыгыз мамиледен ажырап калышты. Биз дагы эле тил албастыкта жашап жатабыз. Ыйык жазууда күнөө кылбаган бир да адам жок деп жазылган. Күнөөнүн натыйжасы өлүм жана Кудайдан ажыроо. Бирок Кудай биз анын сүйүүсүн сезбей, өмүр бою азап чегип жашашыбызды каалаган эмес. Ыбрайымдын уулунун ордуна чалынган курмандык сыяктуу эле Кудай да Ыйсаны биз үчүн курмандыкка жиберген. Анын өмүрү, өлүмү жана кайра тирилүүсү Ыйсага ишенген адамдарды түбөлүк өмүргө ээ кылат. Кудуреттүү Кудай менен болгон ушул тыгыз байланышты өлүм да үзө албайт. Айкашкан жыгачка кадалган каракчы Ыйсага ишенип калгандан кийин мени менен бейиште болосуң деген сөздү уккан. Биз өз өмүрүбүздү Ыйсага тапшырсак, жазадан кутулуп, түбөлүккө аны менен бирге болобуз. Кантип? Ишеним менен анын артынан ээрчисек. Ал мени кабыл алабы? Мариям экөөбүз буга далилбиз. Эмне кылышым керек? Ага ишен. Андан сура. Аны менен сүйлөш. Асмандагы Атаке, сен ыйыксың жана адилеттүүсүң. Сенин сүйүүң үчүн ыраазымын. Сенин алдыңда мен күнөөлүмүн. Бизге Иса Машаякты жибергениң үчүн ыраазымын. Сен бизди уяттан жана коркунучтан бошоттуң. Ал мен үчүн өлгөнүнө ыраазымын. Мен куткаруучумдун артынан ээрчигим келет. Мени кечирип кабыл алганың үчүн ыраазымын. Амин. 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 Рахмат. Рахмат. Ыйса Теңирим мындай деген: менин койлорум менин үнүмдү угуп артымдан ээрчишет.
Ыйса сени билет, Ривка. Ал сени сүйөт. Бул Кудай менен болгон мамиленин башталышы гана. Убакыт өткөн сайын ал бекемдей берет. Өзүң дагы тапшыр. Биз баарыбыз Кудайдын сөзүн аткарып, ишеним менен сыйынып, ишенгендер менен баарлашып рухты өсөбүз. Биз башкаларга Ыйса жөнүндө айтып беребиз. Анын сөздөрүн унутпа. Көктөгү жана жердеги бийликтин баары мага берилди. Ошондуктан барып, баардык элдерди ата, уул жана ыйык рухтун атынан сууга чөмүлдүрүп, менин буйруктарымдын баарын сактоого үйрөтүп, шакирт кылгыла. Акыр заманга чейин баардык убакта мен силер менен болом. Амин.